Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 14 август 2025-жыл. Экранда турган жалпы саны үч баш мына ушундай ала тоо породасындагы, моундай чистокровный, таза кандуу голштин породасындагы уйлар сатылат. Туугандар, назар салып көрүп туруңуздар, ээсине чалыңыздар алам деген бир туугандар. Видеого лайк басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Анда маалыматты угуңуздар, бизге жиберген, көрүңүздөр. Номерлерин коюп коебуз, чалып байланышып алсаңыздар болот. Эки голштин, бир ала тоо породасындагы уйлар. Анда эмесе кеттик. Саламатсыздарбы! Ушул уйлар сатылат. Ала тоо, төртүнчү туут, в данный момент 10 литр сүтү бар, бир ай бооз. Тууганда 20 литрге чейин сүт берет. Бул болсо голштин, чистокровный голштин, в данный момент 15 литр сүтү бар, бирди тууган. Тууганда 25-27 литрге чейин сүт берген. Бою 1,50, запаскалары. Тоже голштин, в данный момент 15 литр сүтү бар, тууганда 35 литрге чейин сүт берген. Алтынчы туут, бою 1,50, жоош, колго да, аппаратка да салса болот. Булардын баасына келип токтолсок, ушул биринчи номердеги ала тоо уйдун баасы 125 000 сом сурап жатат. Мынакей ээси, көрүңүздөр, жакса чалыңыздар, туугандар, 125 000 сом. Андан кийин могу таза кандуу голштиндердин баасы экөөсү бирдей, бир баада, туугандар, 160 000 сомдон. Мына караңыздар, 160 миңге муну алсаңыздар болот, 160 миңге тиги мүйүзү жок токолду алсаңыздар болот. Ал жагын сүйлөшүп, балким, экөөнү тең алсаңыздар болот. Баалары 160 миңден экөөсү. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз, достор. Бул уйлардын турган адреси, туугандар, Чүй облусу, Москва району, Беловодскийде турат. Барып көрүп алам дегендерге доставкаларын кылып бере албайт, келип алсаңыздар болот, туугандар, же чалып сүйлөшүңүздөр ал жагын. Достор, мынакей үч баш жалпы саны. Туугандар, алам деген бир туугандар чалыңыздар, байланышып номерлерге. Тырс тырс лайктардан басканды унутпаңыздар, башка мал чарба көрөрмандарына дагы бөлүшүп койгонду унутпаңыздар, туугандар. Балким, ушундай голштиндерден издеген болсо, көрсө болот, туугандар, мынакей.